Урматтуу биздин Москва шаарындагы жалпы мекендештер, эгер сиздер көптөгөн ийгиликтерге жетишип акча тапкыңыздар келсе, өзүңүзгө ишенсеңиз, сиздерге ыңгайлуу жаңы компанияга 16 жаштан жогорку мекендештерибизди жумушка чакырабыз. Акчасы өзүңүздүн жөндөмүңүзгө жараша төлөнөт, жана кепилдик берилет. Толугураак маалымат алуу үчүн +7 925 217 2526 Нурсултан Талайбековго кайрылсаңыздар болот. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар. Менин атым Маматов Мелис. Кыргызстанда болуп жаткан коомдук саясий процесстерге өзүмдүн жарандык ой пикиримди билдирип турууну туура көрдүм. Өлкөбүз 28 жылдан бери жетиштүү деңгээлде өнүгүп алдыга жыла албай жатат. Анда бир канча себеп бар. Бирден бир себеби жетекчилигибиздин кыргызстандыктарга берген убадасын аткарбай келгендиги. Ошондой эле кыргызстандыктардын ал убадаларды аткарылуусун жетиштүү деңгээлде талап кыла албагандыгыбызда деп эсептейм. Эгер ар бир чогулушта, ар бир жыйналышта бардыгыбыз ушундай убада бердиңиз эле, качан аткарасыз, эмнеге аткарбай атасыз деген суроолорду берип турсак, балким ал убадалар чындап эле аткарылып кететтир. Өлкөбүздө эң эле чоң убаданы, эң эле көп убаданы президентибиз берет экен. Ошол себептен Сооронбай Шариповичтин да бир топ убадасы бар. Ошолорго токтоло кетсем, балким эсимден чыгып калса эстетип койсом деген бир ой менен азыр кайрылып жатамын. Урматтуу Сооронбай Шарипович, президенттикке талапкер катары бир топ убада бердиңиз. Алардын бири пенсияны 11 000 сомго көтөрөм дедиңиз. Кыргызстандагы жалпы пенсионерлердин 39%-ы 5 000 сомго чейинки пенсия алышат. Ошол пенсионерлер күтүп жатат. Качан 11 000 сомдук пенсия алабыз деп. Ушул суроого так мөөнөтүн айтып, ушул жылы, ушул маалда пенсияңыз 11 000 болот деп жооп берип кое аласызбы деген бир өтүнүч бар. Кийинкиси 26 000 сомдук айлык кылып берем деп да убада берген экенсиз. Ушул убадаңызды качан аткарасыз? Анткени мамлекеттик кызматтагылар бардыгы күтүп жатат. 26 000 сомдук айлыкты. Бул боюнча дагы так мөөнөтүн айтып койсоңуз. Кийинкиси мына 2005-тен берки Кыргызстанды уурдагандарды пофамильно билем дедиңиз. Ушулардын тизмесин жарыялап, кыргызстандыктардын таанышуусуна берсеңиз деген бир сураныч, өтүнүч бар. Анткени ар бир режимде саясий оппоненттерди, саясий атаандаштарды куугунтуктоо болгон. Ошолордой болуп, ак жеринен таза саясатчыларыбыз бир кыйноого алынып калбасын деген ой бар. Анткени 2018 жылкы жолугушууларыңыздан кийин түшүнүксүз болуп калды. Мурунку премьерлер менен жолугуп отурасыз, мурунку спикерлер менен, мурунку министрлер менен. Эгер ушулар ак болуп, сиз менен жолугушууга укуктуу болуп жатса, демек Кыргызстандын ушундай абалда болушуна көчө шыпыргандар менен трактористтердин күнөөсү бар. Булар аппак болуп калат турбайбы? Ошол себептен ушул 35 кишинин тизмесин жарыялап коюңуз. Эч кандай тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн жарыялай албайм деген сөз жок. Кылмыш иши эч кимге козголо элек азыр могу көбүнүн. Ошол себептен Сооронбай Шарипович, мына кыргызда айтып коет, айтылган сөз атылган ок деп. Күрөштөн жыгылган турат, сөздөн жыгылган турбайт дейт. Берилген убадалардын аткарылуусун катуу көзөмөлдөңүз. Кыргыз эли аябай чыдамдуу эл, көп күтөт. Бирок сөзгө өтө чоң маани беребиз. Сиздин ишиңизге ийгилик, Кыргызстанга тынччылык калыйм. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.